Мен квартира боюнча сурайын дедим эле. Первоначальный взнос төлөбөйсүз, рассрочка 3 жыл, метр квадраты болсо 500 доллардан. Жыргап жашай берсеңиз болот. Аябай жакшы шартта сатып атыпсыздар анда. Ооба. А каякта курулуп атат бул? Чаткалда. Чаткалда? И Ак Талаада. Ак Талаада? И Лейлекте. Лейлек? Ооба, Лейлекте. Лейлекте, лейлекте, лейлек, лейлек, лейлек. Мындай жеңилдетилген шартта үй сатып алуу бир гана түштө болот, анан бизде болот. Кыргызстанда алгачкы жолу Кут курулуш компаниясы эң мыкты шарттагы Келечек турак жай комплексиндеги үйлөрдү сунуштайт. Баштапкы төлөмү жок, ашыкча төлөмү жок, проценти жок, бөлүп төлөө 3 жылга чейин, баасы метр квадраты.